Менин атым Тилек Сулайманбеков. Азыр могу жаңы кошулган адамдар келиптир, дагы бир жолу ошо кайталап коелу. Менин атым Тилек. 10 жылдай бир сотовый оператордо иштеп, анан 2-3 жылдай бир китайский международный компания иштеп чыккам. Анан ошо 2017-жылы Тимур экөөбүз ошо стартап негиздегенбиз, Юрта деп аталган. Анан ошо Олжобай агай болуп, Тимур болуп, баарыбыз чогуу иштешебиз. Бирок мен азырынча аутсорс проекттерди карайм көбүнчөсү ошо. Анан көбүнчө менин жумушум ошо проектный менеджмент боюнча да. Менин астымда программисттер бар, команда бар. Ошол команда менен чогуу биз ар кайсы сайттарды жасайбыз, приложениялерди жасайбыз. Мен өзүм дагы ошо 9 ай болду, 9 айдын ичинде ошо Swift деген программалоо тилин үйрөнүп, мен да өзүм ошо айфондорго приложение жасайм. Ошо эми баштай берели. Азыр ошо мен кичине тааныштырып кетейин, эмне деген проектный менеджмент, эмне вообще, что это такое проектный менеджмент да. Проектный менеджмент — это основная ответственность, это ведение проекта. То есть есть у вас какой-то проект, то есть пришел какой-то клиент, либо какой-то человек пришел со своей идеей, и вам нужно сделать какой-то продукт, сайт, приложение, без разницы. И функции проектного менеджера: первое — это коммуникация с клиентом, то есть этот человек должен быть коммуникабельным, общаться, быть технически подкованным, потому что он является мостом между клиентом и командой программистов. Вот, то есть он должен уметь общаться и на техническом языке, так и на языке клиента, быть коммуникабельным. Вот. И помимо этого еще проектный менеджер ведет документацию в плане технического задания, выставляет задачи команде разработчиков, да, вот. И сейчас давайте мы рассмотрим одну из программ, которая помогает проектному менеджеру вести команду, контролировать команду, выставлять задачи и контролировать сроки реализации. Так, сейчас я поделюсь экраном. Это программа называется Trello. Очень простой, очень удобный для таких маленьких команд. Вот. И в этой программе вы можете создавать свою команду. Под этой командой рабочая среда, да, то есть вы, наверное, уже знаете, вот в Дискорде есть сервер, да, то есть рабочая среда. Здесь тот же самый принцип. Есть вот тут вот, да, вот видите, Workspaces называется, рабочая среда. Что имеется под рабочей средой? Допустим, давайте вот рассмотрим проект, допустим, биржа труда, да. Здесь есть доски, здесь есть избранные, здесь есть команда, то есть кто в этой команде, да, ну и настройки и так далее. Вот. В каждой рабочей среде есть доска. Давайте сейчас доску откроем. Вот она, доска. Каждая колонка отвечает за определенный процесс. Мисалы үчүн, backlog. Backlog деген эмне? Ошо проект жаңы башталып атканда биз разработчиктер менен баарыбыз чогуу отуруп талкуулайбыз: эмне кылышыбыз керек, кандай задачалар бар, канча срокто бүтүрүшүбүз керек. Анан чоң чоң задачаларды чыгарабыз да, мисалы үчүн, чат, уведомление, карта деп жазабыз. Анан бул жерде болсо to do, то есть могу кичинекей могу эме прямоугольниктерди монтип ыргытып берсе болот да. Бияка ыргытсаң болот, тияка ыргытсаң болот. Бирок ар бир колонка өзүнүн процессине жооп берет. Мисалы үчүн, бул backlog, ошо баардык функционалды эмне кылышыбыз керек, ушунун баарын жазабыз бияка, бул биринчи колонкага. Анан экинчи колонкага биз уже мурда, до этого айтып кетпедим беле, канбан деген методология бар деп. Ошо бул ошол канбан деген методологияда, мисалы үчүн, могу бир прямоугольникти биз тикет деп коебуз, то есть задача да, одна задача. В каждом вот в одной клеточке прописывается определенная одна задача, и за эту задачу отвечает определенный человек. Вот, допустим, здесь Нургазы Ордубаев, да. Вот. И у каждого тикета есть своя метка. Вот здесь, допустим, iOS, здесь Android, здесь backend. То есть таким образом легче прослеживать, путаница болбойт да. Мисалы үчүн, бул iOS экен, бул Android экен деп таанып калсаңар болот. Мынтип койсоңор деле болот. Надпистери жоголуп кетет. Бирок силер уже заранее билесиңер: кызыл болсо iOS, жашыл болсо Android, көк болсо backend депчи. Анан талкуулап бүткөндөн кийин, задачанын баарын определять эткенден кийин биз ошо баштайбыз. Мисалы үчүн, чатты кичинекей кичинекей задачаларга бөлөбүз да. Мисалы үчүн, бул жерде чат боюнча кандай задачалар бар, келе көрөлү. Мисалы үчүн, мына, мисалы үчүн, «Реализация чата на сокетах» дейт. Мисалы үчүн, давайте вот карту посмотрим, да, вот здесь у нас карта есть, вот карта, да. Мисалы үчүн, карта боюнча, мисалы үчүн, мына, «Сделать фильтры по расстоянию для мастера». Карта ошо расстоянияга жооп берет, ошон үчүн бул картага байланышат. «Сделать маркеры заявок на карте», бул дагы картага байланышат. Чыгса, ушундай чоң задачаларды мелкий мелкий задачага бөлүп, бөлүп, бөлүп туруп, анан могу to do деген колонкага баарын создавать этебиз, ушундай кичинекей кичинекей задачаларды. Бул to do да ушундай мелкий мелкий задачаларды бөлүп туруп, анан биз уже определять этебиз: буга, мисалы үчүн, Нургазы жооп берет, буга болсо Эльбрус жооп берет, буга болсо Дамир жооп берет деп. Анан проектный менеджер болсо ушунун баарын контроль кылып турат да. Мисалы үчүн, ар жума сайын чогулуп, бир жумада бир жолу биз ушу бүт могу тикеттин баарын бири бирин которобуз да. Мисалы үчүн, «Дамир, сен бүгүн эмне, бул жумада эмне кылдың?» деп сурайбыз. Анан мына мен in progress, это в процессе, да, то есть он за эту неделю должен закончить эти задачи. In progressке, мисалы үчүн, мына Дамир деген разработчик бар, ал бэкэндке жооп берет да. Анан мына төрт тикети жүрөт, төрт тикети ошо бир жуманын ичинде бүтүрүш керек. Жуманын аягында баарыбыз чогулуп, проектный менеджер сурайт: «Буну бүтүрдүңбү же бүтүргөн жоксуңбу?» деп. Бүтүрбөсө, эмнеге бүтүргөн жоксуң, кандай кыйынчылыктар болду? Анан мындай уважительный причина болуш керек да. Анан эмки жумага жетишпей калса, эмки жумага которуп коюп, бул in progressте эле калып тура берет. Бирок эмки жумада ушул тикеттерди анан review деген колонкага которуш керек. Review деген колонка эмнеге жооп берет? Review деген бул негизи мындай обзор да, обзор, бул жуманын ичинде эмне бүтүрүлдү депчи. Бир задача бүтүрүлгөндөн кийин биз обязательно тест кылышыбыз керек, туурабы? Бүтүргөн бүтүрдү, бирок кээ бирде багтар чыгып калат, кээ бирде туура эмес кылып коет. Ошон үчүн проектный менеджер текшериш керек: туура кылдыбы бул задачаны же туура эмес кылган жокпу. Туура эмес кылса, анда кайра монтип алып туруп, in progressке кайра таштап коебуз: могу тикетти сен туура эмес кылып коюп турсуң. Мисалы үчүн, мына, «Сделать маркеры на карте», да, мынтип бияка жибердимби, анан сурайм: «Тилек, могу сен эмне үчүн могуну кылып турсуң, бирок сенин задачаң туура эмес, багы бар экен?» Ошон үчүн мен кайра бияка котором да, бияка которуп туруп, тикеттин өзүн ачып туруп, бул жерге комментарий жазып коем. Мисалы үчүн, «Есть баги, просьба исправить» деп жазып туруп коюп коем, болду. Эмки жолу. Программист могу in progress тен ушул тикетти көрүп, моякта көрдүңөр, кичинекей иконка пайда болуп калат. Это означает, что здесь есть комментарий какой то. Ачып туруп, анан көрөбүз: а, моякта комментарий бар турбайбы, а, все, түшүндүм деп, анан кайра бул тикетти жасай баштайт, багтарды оңдой баштайт. Анан проектный менеджер бул жердеги колонканы бүт тест кылгандан кийин бул жерге ыргытып коет, done деген колонка. Done — это сделано, да. То есть, мисалы үчүн, мен бул задачаны жасап туруп көрдүм, текшердим, баары жакшы эле иштейт экен деп туруп, анан бияка ыргытып коем. Все, эта задача сделана. Вот очень просто. Как создаются эти тикеты? Ну, байкасаңар керек, ылдый жагында мындай кичинекей плюсиги бар. Мисалы үчүн, бул плюсикти басып туруп эле мояка жаза берсеңер болот, көрдүңөрбү? Же болбосо мына мынтип туруп, мисалы үчүн, сделать карту Яндекс, сохранить деп басып койсоңор, анан могул жерде кичинекей карандашик бар. Карандашик — это обычно отвечает за редактирование, изменения, да, тикета. Буну бассаңар, бул жерде мына детальный страница карточканы ачсаңар болот. Анан бул жерге labels деген могу маркерлер да, маркерлерди присвоить койсоңор болот. Мисалы үчүн, бул сделать Яндекс карту, бул, мисалы үчүн, iOSтун задачасы, туурабы? Мен iOS, макул, iOSтун кошуп коем, бияка галочка туруп калат. Болду, бул кошулду. Кошулгандан кийин я хочу назначить ответственного, кто должен за эту задачу отвечать. Как я это делаю? Бияка кирип туруп, change members кирем. Анан бул жерде мага список берет, кимди ответственный коеюн деп. Мисалы үчүн, мен өзүмдү койгум келет, басып коем, бияка галочка туруп калат. Болду, ответственный Тилек, задача такая то, маркер такой то. Бирок если надо внести какие то детали сюда, заходите, и здесь вот есть описание: интегрировать YMK search адрес, да, мисалы үчүн, search адрес кошуп коем, и в будущем разработчик будет знать, что вот на вот это надо обратить внимание. Же болбосо бул программист моуну түшүнбөй калса, бул жерге комментарий жазып коет: не понял, мисалы үчүн, не понял, объясните подробнее. Кошуп коет, болду. Мен эмки жолу көрөм, а бул жерде мына көрдүңөрбү, комментарий чыгып калат. А, комментарий бар экен, көрөлү, эле, окуйлу деп, мына окуйм. А, биякта түшүнгөн эмес турбайбы деп, анан бул жерге, мисалы үчүн, мен жооп берсем болот, кадимкидей эле комментарий да. Бул жерде аябай көп да функционалдар бар. Мисалы үчүн, биякта задача бар болсо, мисалы үчүн, обязательно бир задача боюнча бир пункттар бар болсо, ошону обязательно кылыш керек деп, мен чек листти кошуп койсом болот. Мисалы үчүн, POTS деп. POTS — это библиотека для iOS, и бул жерге мен кошуп койсом болот. Мисалы үчүн, Яндекс Map интеграция кылышым керек, анан Яндекс, мисалы үчүн, адрести интеграция кылышым керек деп. Анан разработчик кирип, анан көрөт: а, могу задачаларды кылышым керек турбайбы деп. Анан кылып бүткөндөн кийин мынтип галочка коюп коет. Анан проектный менеджер көрөт: а, бул уже 50%ке бул тикетти уже бүтүрүптү деп. До конца бүткөндөн кийин муну басып туруп, 100% болот. Анан тикетти бул жерге коюп коет, ревьюга. Ошондо анан проектный менеджер көрөт: а, бул ревьюда турбайбы, мен анда тест кылайын деп, приложенияны ачып же болбосо сайтты ачып, анан ушул функционалды текшерет, туурабы же туура эмес кылдыбы деп. Туура болгондон кийин анан проектный менеджер бул бияка которуп коет: все, бүттү деп, мунун баарын туура кылды деп. Мындан тышкары, бул жерге дагы, мисалы үчүн, бир баг пайда болуп калса, бияка вложение кылып койсо болот. Мисалы үчүн, компьютерден, мисалы үчүн, сүрөттү коюп койсоң болот. Мынтип коюп койсоң болот. Мына, сүрөт пайда болуп калды. Анан, мисалы үчүн, бир баг пайда болуп калса, биякта мына сразу көрүп калам да, проектный менеджер бул сүрөт катары да коюп койсо болот да, могул жерде багың бар депчи. Ошондой. Так, что еще? Label, checklist, срок дагы коюп койсо болот. Мисалы үчүн, канчасына чейин, мисалы үчүн, эмки жумага чейин буну кылышым керек десе, анда 5-күн, 14-май, бир күн мурун ошо напоминалка разработчикке жиберип коет. Все, анан бүт могу манипуляция, могу тикет боюнча манипуляция кылгандар могул жерге пайда боло берет да. Көрдү, дата окончания, описаниясы бар, комментарий бар, вложениясы бар депчи. Анан ушул боюнча уже разработчик өзү карап жумушун кылат. Так. Ну, я думаю, в принципе, все, наверное. Это вот именно базовый функционал, который очень помогает оптимизировать работу проектного менеджера. Даже не то, что проектного менеджера. Силер өзүңөр деле ушул программаны скачивать этип, өзүңөрдүн жумушуңар, любой жумушуңарды ушул доска менен оңой кылып алсаңар болот да. Мисалы үчүн, силер ошо домашний задание кылышыңар керек, же болбосо бир командный жумушуңар бар. Ошо команда менен ушундай доска создавать этип алып, карасаңар, өзүңөргө эле оңой болот да. Унутуп калбайсыңар. Просто программированияда аябай мындай мелкий детальдарга көңүл буруш керек да. Кичинекей мелкий детальды унутуп калсаң эле болду, бир баг пайда болот же бир недоработка болот. Кичинекей эле, хотя бы бир тамганы унутуп калсаңар эле, ошондой болуп калат да. Ошон үчүн көбүнчө разработчиктер ошо кичинекей кичинекей задачага бөлүп бөлүп, эчтекени унутуп калбайлы, баарын учетко алалы деп, ушинтип кичинекей кичинекей задачаларга бөлүп, ушундай задачниктерди пайдаланат да. Ошо, достор, в принципе, наверное, все. Так. Ушу менен кичинекей ушундай мастер класс бүттү. Анан сурооңор болсо, жаза бергиле, чат включенный да. Азыр чатты жандырат, ошондо суроолоруңорду бере бергиле. Бул приложениянын аты Trello. Баг деген бул мындай сайтта же болбосо приложениеде бир туура эмес иштеген бир функционал болсо, ошону баг деп коет. Так, давайте по очереди. Почему Trello, а не Jira и Asana? Почему Trello? Потому что он очень простой. Он очень простой в использовании. Если вы сравните интерфейс Jira либо Asana, они больше заточены под именно профессиональные корпоративные команды. А для таких мелких команд, допустим, 2-3 человека, максимум 5 человек, Trello наиболее удобен. А Jira, он удобен для таких команд, которые больше там 10, 15, там, 20 человек, да, где нужно вот именно Автоматизировать все прям. Там можно автоматизировать полностью до рабочего процесса. То есть, если в Trello вы делаете это все вручную, то в Jira, допустим, если разработчик решил, что этот тикет уже готов, он может просто его перекинуть туда, но если там есть чек-лист какой-то, да, что он там, не, вот до этого я показывал, да, чек-лист есть. Ошо чек-листтин баарын аткарбаса, Jira өзү автоматом кайра эле in progress ка кайтарып коет да. Ты не выполнил вот эти критерии, сам доделывай до конца, да, че. И Jira плюс он более такой, как я уже сказал, профессиональный, его можно интегрировать и с Bitbucket, да, это GitHub бир түрү, да, его можно интегрировать с базой. То есть Jira, он более универсальный, более расширенная программа, которой удобно пользоваться, именно когда большая команда. А для таких вот именно личных задач, таких мелких проектных задач Trello, ну, как бы самое то. И Asana то же самое касается, да, то есть Asana, он более такой корпоративный. По поводу Linux, к сожалению, не ко мне. Достор, Trello бесплатный, а кээ бир мындай расширенный бир функционалдары бар. Ошону кошом десеңер, ошондо эле платный болот. А так өзү бесплатный эле. Линк направите. Линк, ребята, линк, если вы в Гугле набьете на английском Trello, да, вот напишу Trello в Гугле, или установить Trello на Windows, вот так вот в Гугле напишите, все, оно придет к вам. По ссылке пройдете и установите. А есть еще веб-версия. Можете и веб-версию использовать. Это вообще не проблема. Мы используем бесплатный, потому что платный использовать нету смысла, потому что, ну, зачем? Нам того функционала, который предоставляет Trello на бесплатной основе, нам его хватает. План түзүп иштөөчү программа, ооба, туптуура план да түзүп, задачалар да түзүп, убакытты да контролдогонго ошондой программа да, задачник да. 30 эле күн бесплатный деп чыгып жатат го. Жок, достор, бул бесплатный программа. Как будут узнавать проверяющие, что сделано? Мен көрсөткөндөй, ар бир столбец, колонкасы бар да. Мисалы үчүн, разработчик ошо проектный менеджер in progress, в процессеге колонкага ыргытып койсо бир задачаны, анан разработчик өзү ошол задачаны бүтүргөндөн кийин review, текшер деген колонкага которуп коет ошо тикетти. Анан проектный менеджер ошо тикетти көрүп, а, reviewда экен деп, анан текшерет. Так. Достор, Jira, Asana, Trello — это вот наиболее популярные, но для начала я вам рекомендую использовать просто Trello. Он бесплатный, он простой в интерфейсе, так что Jira и Asana пока нет смысла сейчас использовать. Есть мобильный вариант, есть и веб-версия, есть и программная версия. То есть он во всех версиях есть. Trello'ны ким ойлоп тапкан? Өзүңүздөр дагы ушуга окшогон программаларды ойлоп таап колдонгон учурлар болгонбу? Андай учурлар болгон эмес. Азыр любой идея башыңа келсе, уже бирөө жасап койгон да. Ошон үчүн негизи ошо даяр решенияларды пайдаланганга оңоюраак да. Trello'ны деген Atlassian деген компания бар, американский, аябай чоң компания. Ошо Jira, Bitbucket, Trello деген продуктыларды ошо Atlassian чыгарган да. Ошо Trello ошого Atlassianга, Atlassian деген компания ойлоп тапкан. Как будут узнавать проверяющие, что сделано? Ну, на моем примере мы разрабатываем приложение, он сделал какой-то функционал, отправил этот тикет на тестирование. Я его прошу отправить тестовую версию этого приложения, устанавливаю его к себе на телефон и просто проверяю сам, готов ли этот функционал или нет. Помимо этого делаю code review. Допустим, я знаю язык программирования Swift. Если кто-то делает на Swift, то помимо этого я еще открываю GitHub, скачиваю актуальную версию приложения и смотрю код. Вот как бы так. На телефоне можно пользоваться, можно пользоваться, можно приложение есть как на iOS, так и на Android есть, Trello называется. У вас можно пройти бесплатно стажировку. Какую стажировку? Уточните. Спасибо, классно, спасибо, все понятно. Ага, вот уже скинули вот здесь ссылку, молодцы, уже сориентировались. Как создаем команду Trello? Очень хороший вопрос. Давайте еще раз поделюсь экраном и покажу, как это делать. Это очень легко. Мына көрдүңөрбү, буякта personal boards деген бар, персональные доски да, мисалы үчүн. А это, оказывается, мое. Вот, create new board. Create new board басасыңар. А так вот мешает. Мына бул жерге мисалы үчүн келечек деп жазам да, мисалы үчүн workspace. Можно его делать публичным, можно его делать приватным. Публичный болгондо силер бул досканын ссылкасын любой адамга жиберсеңер, ага доступ болот да, бүт задачаңарды көрүп турат да. Ошон үчүн көбүнчөсү private деп коет. Анан бул жерде мына көрдүңөрбү, биржа труда деген бар. Бул команда жана рабочий среда дебедим беле. Бул жерде мисалы үчүн команданы силер кыла албайсыңар, ошон үчүн любой эле тандап туруп, аны алмаштырып койсоңор болот да. Бул жерге фонун дагы тандап алсаңар болот. Мына мисалы үчүн мына жаңы доска создалась, новая доска. Анан бул жерге колонка, мисалы үчүн биякта backlog да. Backlog — это вот именно весь список задач, которые вам нужно сделать по проекту. Backlog. Бул жерге мисалы үчүн to do, что нужно сделать. Здесь in progress, то есть в процессе, да, какие тикеты должны быть. Здесь review, тестирование. Здесь done, то, что сделано. Мына көрдүңөрбү, очень просто. Бүт баарын колонкаларды создание кылгандан кийин ушул жерге анан мен айткандай тикетти создать свою доску, мисалы үчүн да. Анан бул жерге могу карандашты басып туруп, көрдүңөрбү, мындай чыгып калат да атын. Мисалы үчүн могу жашыл маркерге аты кандай болот дегенде да, мисалы үчүн Java save, все, бул маркер, жашыл маркер JavaScript деп аталып калат. Анан мисалы үчүн ушул создать свою доскуга ушул маркерди кошом дегенде үстүнө эле басып койсоңор, мына галочка пайда болуп калат. Болду, бул жерге пайда болуп калат. Все, вот я создал. Backlog. Тан кийин, мисалы үчүн, бирөө ушул задачаны алам десе, бул жерге кошуп коесуңар. Мисалы үчүн, members биякта мен жалгыз эле экенмин, бирок силер приглашение жиберсеңер болот. Мына, көрдүңөрбү, могу жакта invite деген бар. Invite — это приглашение. Так. Где чат, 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 чат. Да. Кто первый свой email напишет, того приглашу сюда. Давайте, пишите. А, все, стоп, болду, жазбай эле койгула. Все, первый, кто отправил, все, ошону кошом. Мына, мисалы үчүн, Таттыбүбүт Талантбекова. Так, почему он не копируется? Так. Так. Таттыбүбү Талантбекова. Точка, Все. Таттыбүбү в этой доске, и мы с ней можем уже разрабатывать приложение. Вот, Таттыбүбү будет ответственна за JavaScript. Надеюсь, на вопрос ответил, да? Так, давайте дальше посмотрим. Как добавлять в людей группы, я сейчас только показал, да, то есть через invite. Общее собрание менен кандай, кантип өтөсүздөр Trello'да? Trello'да собрание өткөрүлбөйт. Биз болсо ошо Zoom менен эле чогулуп эле, анан Trello'ну ачып алып, да, это называется, в скраме называется стендап. Стендап называется. Это ежедневные встречи, да. Күн сайын 10-15 мүнөткө команда менен Zoom мененби же оффлайн чогулуп алып, мен бүгүн буну кылдым, эртең буну кылам, анан бул задачаны кылып атканда мондай мондай кыйынчылыктар болгон, бирок эртең буну чечип коем деген суроолорго жооп берет да. Анан жуманын аягында ретроспектива деп коет. Ретроспектива — это наподобие, ну, мындай жалпак тилде айтканда да, встреча и анализировать предыдущую неделю, да, что мы сделали, что нам мешало сделать лучше, и таким образом мы с каждой неделей, с каждым периодом пытаемся более эффективнее работать. Бүт командага кичи ишке программа колдонот экен да. Любой команда менен пайдалансаңар болот. Аякта лимит бар болушу керек, бир канча адамга чейин бесплатный да, анан 10бу же 20 адамдан кийин уже платный болуп калат да. Ошон үчүн ну да, там вот Олжобай агай подсказывает, что обычно в практике, когда продукт разрабатывается, в команде разработчиков, ну, по опыту знаю, не больше там 5, максимум 10 человек. Андан көп болуп кетсе, уже аябай эле башаламан болуп калат да. Ошон үчүн мелкий мелкий командага дробить этип салат да. Мисалы, кандай проекттерди колдоно алабыз Trello менен? Любой, даже өзүңөрдүн күнүмдүк задачаларыңарды коюп, өзүңөр ошо текшерсеңер болот да, өзүңөрдүн прогрессиңерди текшерсеңер болот. Мисалы үчүн, бүгүн эртең менен туруп алып, задачаларды коюп алсаң болот да: бүгүн мен JavaScript үйрөнөм, бүгүн мен React үйрөнөм, бүгүн мен базарга барып продукт алам, бүгүн мен баланы мектептен алып кетишим керек деп жазып туруп, анан ар бир задачаны аткарып бүткөндөн кийин «done, done» деп туруп, завершать этип коесуңар да. Анан өзүңөр ошондо примерно рисуногуңар пайда болот да: а, буну кылыптырмын, буну кылган жокмун, бирок бир жуманын ичинде буну кылышым керек болчу, эмки жумасына аракет кылайын бир жуманын ичинде ушул задачаларды бүтүргөнгө деп. Ошондо мындай картинка в голове появляется да. Расскажите о себе. Что рассказать? Уточните, пожалуйста, вопрос, что именно рассказать? 33 жаштамын, үч балам бар, ошо. Сиз тестировщик жагында кыласызбы? Ал канча убакыт алат? Тестировщик негизи, в идеале, юнит тест деген бар, UI тест деген бар, ар кандай тесттер бар да. Бирок ал дополнительный ресурс керек да агачы. Анан ошон үчүн биз азырынча, мен өзүм проектный менеджер катары өзүм эле бир функционал аткарып, жасалып бүткөндөн кийин, өзүм ошол функционалды ачып эле, интерфейс аркылуу эле тест кылып коем да. Анан андан тышкары, тесттен тышкары, это визуальный тест деп коет эмес беле, UI тест, user interface тест. Андан кийин болсо уже код ревью кылам. Мисалы үчүн, кодду ачып карайм, текшерем, туура болду, туура болгон жокпу депчи. Ошо. Макбуктун баары эле программа менен иштеген жарай береби? Мисалы, macOS же Windows жакшыбы? Сурооңорду түшүнгөн жокмун, тактап коесузбу, макулбу? Git и Trello совместно используются? Git и Trello. У Trello есть такое слово плагины, да? То есть вы можете свое Trello совершенствовать как угодно. Вы можете его интегрировать со Slack, вы можете его интегрировать, я не знаю, Discord можно или нет, но, скорее всего, можно. Trello – это такая универсальная программа, вы можете интегрировать его со всем. И с гитом тоже можно будет его интегрировать. Trello'ну IT үйрөнүү абдан керекпи? Силер, мисалы үчүн, IT деген мындай чоң да, чоң багыт да. ITде фронтенд бар, бэкенд бар, DevOps бар, продакт менеджер бар, project менеджер бар, толтура. ITге байланыштуу профессиялар көп аябай. Анан ар бир ошо ар бир багытына өзгөчө программаларды пайдаланат да. Мисалы үчүн, силер программист болсоңор, силер программалоо тилин билишиңер керек, GitHub'ты билишиңер керек. Мисалы үчүн, проектный менеджер болом десеңер, анда технический билимиңер керек, анан ушундай программаларды пайдаланышыңар керек. Анан мен айтып кеткендей, Trello'ну, мисалы үчүн, жумушка деле пайдаланбай деле, өзүңөрдүн жеке деле пайдалансаңар болот да. Ошо группа менен, группа боюнча мен уже айтып кеттим. Группа менен деле пайдалансаңар болот, өзүңөр деле жеке пайдалансаңар болот. Да, и на почту тоже приходят уведомления. Вот если вы, допустим, вот Татубю, по идее, на почту должна получить, что она получила invite, и она должна согласиться. И зайти в эту программу. И после этого, если я ей назначу какую-то задачу, то она будет получать уведомление на почту, что вам назначена такая-то, такая-то задача. Дагы кандай программалар менен иштейсиз? Көп программалар, если честно. Анын баарын перечислять этип отура берсем, убакыт жетпей калат го дейм. Так, эми кичине айтып кетейин, бирок эти слова вам ничего не скажут, но как бы коротко расскажу. Есть такое Postman, да, прогуглите, посмотрите. Есть Postman. Давайте напишу. Так, как всем написать? А, вот. Postman. Source 3. Trello. GitHub. Xcode. Bitbucket. Jira. Анан дагы көп да, иш кылса. Вот. Так. Айпер, да, глупость эмес, тупость. Сиздерге стажировка өтсө болобу? Так, коюлган тапшырма аткаруу убактысы кантип коебуз? Дедлайнды ошо тикеттин өзүнө бассаңар, детальный страницасы чыгат да, анын оң тарабында интерфейси бар. Так, давайте, да, лучше покажу. Мына, мисалы үчүн, ачабыз, а могу жакта due date деген бар. Due date — это вот, ну, дедлайн да. Анан бул жерге календарь ачылат. Анан календарьды, датаны тандап туруп, биякта убактысына чейин тандап туруп, анан бул жерге дагы напоминаниясы бар: бир күн мурун, 2 саат мурун, канча. Ну, давайте что, поставим 2 дня, за 2 дня от Таттуу бүбү, Таттуу бүбү, туурабы, Таттуу бүбү. За 2 дня до вот этой даты она получит уведомление, что ей надо закончить вот эту задачу. Так. Trello жасаган жумуштарыбызды кантип кошсо болот? Кандай жумуштарды? Мен айтып бергендей, ошо мына тикетти создавать этип эле, ошол жака жумушуңарды жазып бересиңер да. Что нравится в вашей работе, что не нравится? Мне не нравится бюрократия в моей работе, а в остальном все нравится. Trello айтини үйрөнүүдө адам керек. Түшүнгөн жокмун что суроону. Так, айти өзүңүздүн профессионал же алмаштырыңызбы? Мен ошо 30 канча, ну, бир жылга чукулдап калды. Бир жыл мурун эле программированияны үйрөнгөм. Өзүм болсо образованием экономика, финансы, кредит. Так, жаңыдан айтиге келгендерге кеңешиңиз? Колуңарды түшүрбөгүлө. Негизи эчтекени түшүнбөсөңөр эле, кыла бергиле, анан түшүнүк пайда болот 2-3 айдан кийин. На своей практике знаю. Проект менеджер болуу үчүн кандай курстар жана скиллдер керек? Проекттер менеджер болуу, мен айтып кеткендей, силер уже билсеңер керек, есть такое понятие, как hard скиллы и soft скиллы, да. Ну, коротко, что такое soft скиллы? Это коммуникация, это общение. Что такое hard skill? Это технические навыки. Вот проектный менеджер должен обладать как и hard skill ами, так и soft skill ами. Потому что проектному менеджеру надо коммуницировать с людьми, так и с командой разработчиков, и разговаривать с ними на одном языке, так и с заказчиками, клиентами, либо их называют product owner ами, да, собственниками продукта, кто вам, допустим, заказал там сайт сделать либо функционал какой-то сделать. Скорее всего, это по большей части, на 90%, он не технарь. Значит, вам надо, как говорится, жалпак тилде да, түшүндүрүш керек product owner ге, а технический тилде өзүңөрдүн командаңарга түшүндүрүшүңөр керек, кандай функционалды эмне кылышыңар керек экенин. Trello ну өзүбүз үйрөнгөндөн кийин керек экен, өзүбүз проект менен иштеп баштаганда. Мен айтып кеткендей, Trello бул универсальный инструмент. Силер өзүңөрдүн тайм менеджментиңерди көзөмөлдөйм десеңер, ушундай программалар силерге жардам берет. Так, программа кайсы жакшы? Macintosh. По разному: кээ бирөөнө Linux жагат, кээ бирөөнө Windows жагат, кээ бирөөнө macOS жагат. По разному это, как говорится, на вкус и цвет товарища нет дегендей да. Сиздерден стажировка өтсө болобу? Кандай стажировка? Ошо до этого суроо болду эле, ошо кайра эле ошо суроо бергем да, кандай стажировка, ошого жооп берип койгулачы. Лев, тут хороший вопрос от Жадры. Подскажите, вы больше коммуницируете с заказчиками или с ребятами из команды? Поделитесь, пожалуйста, с вашим первым опытом работы с заказчиком. Были ли какие-нибудь факапы? Спасибо. Очень хороший вопрос, спасибо большое. Первый пункт, да, с кем больше коммуницируешь? Больше коммуницируешь с командой разработчиков, потому что ты с ними встречаешься на ежедневной основе. Помимо онлайн, офлайн встреч, ты еще встречаешься с ними, ну, есть как бы, мы используем Slack, да, либо Telegram, то есть и общая группа есть с командой разработчиков, и мы там уже обсуждаем все технические моменты. Если, допустим, Android разработчику что-то нужно от backend разработчика, то как бы они между собой это обсуждают, ну, как бы на ежедневной основе, да, и проектный менеджер тоже в этом обсуждении участвует, потому что проектный менеджер в курсе за счет того, что хочет заказчик. А разработчики, как бы, они зачастую отвечают именно за техническую часть. Из-за этого по большей части коммуникация идет с разработчиками и объяснение им, какой именно функционал нужен. Вот. По поводу второго факапа, да, факапов было куча на самом деле. Я даже не вспомню сейчас, какие факапы были. Ну, первый. Факапы. Не, если в плане жизненного опыта и каких-то этих предпринимательской деятельности, было куча факапов на самом деле. Я открывал и автомойку, я открывал и кафе, я открывал и как бы и продавал, у меня был магазин обуви, везде были факапы, везде был жизненный опыт, и этого факапа, я вот хочу затронуть тему, что этого факапа не стоит ни в коем случае стесняться и кому-то говорить, что кыргыздарда бар эмес беле ошо, и эмне эл эмне дейт, анан и мен ушу бизнести тургуза алган жокмун, анан баары шылдыңдайт деп уялат го. Вообще не стоит стесняться. Если вы факапнули, да, стоит для себя признаться: да, я факапнул, да, я не смог. И что от этого? Если даже другие смеются, то, ну, для меня лично, я просто себе вот поставил такой барьер, ну, смеются, смеются. Мне на самом деле далеко до лампочки, до их высмеиваний и так далее, потому что для меня это был бесценный опыт. В следующий раз, когда я что-то начну делать, я уже не наступлю на вторые грабли, я уже буду знать, где нужно поступать иначе, а где нужно поступать вот так-то, да? Вот, как бы так. Спасибо, Тилек. Мы планировали полчаса, но у нас чуть затянулось. Я думаю, если у тебя есть 5 минут, можем дать слово залу. Но в целом, друзья, тут, как всегда, вы задаете совсем неуместные вопросы. Еще раз говорю, многие вещи гуглите сами, пожалуйста. Почему вы все время заставляете меня все время быть плохим полицейским и напоминать вам все? По-моему, человек очень доступно, достаточно и доходчиво объяснил и показал. Остальное непонятно, ищите в гугле, пожалуйста. Так. То же самое касается вопросов. Если вы руки подняли, мы вам даем вопросы. Это не значит спрашивать, когда будет расписание, это урок, не урок. Каждый раз, чтобы это не повторялось, хотите что-то сказать, пожелание или еще какой-то вопрос – все, кроме стажировок, какого языка нужно, какой язык нужно выбирать. Потом тут спрашивают насчет финансистов, друзья. Ну, насчет этого сами решайте. Хотите вы на финансы или куда-то, мы-то тут при чем? Темирлан Усманов. После Темирлана я Акзайнат там. Темирлан Османов. Наверное, вы свой вопрос уже получили. Так, Акзайнат Мамбеталиева. Если у вас нет вопросов, не забывайте, как поднимали руки, точно так же и опускать их. Акзайнат. Хорошо, едем дальше. Азима Джумагулова. Зайнат, у вас микрофон включился. Здравствуйте, саламатсызбы? Слышно, да, меня? Да, слышно. Саламатсыздарбы? Менде бир вопрос болуп атат, надеюсь, тема боюнча эле. Trello көргөзбөдүңөрбү? Ага. Ошол жерде жанагы перетаскиваете же, это drag and drop менен жасалат да. Ошол drag and dropту үйрөтөсүздөрбү кийинчерээк? Drag and drop, то есть вы же перетаскиваете, то есть to do done, in progress либо review гочу. А, это просто мышкой зажимаете и вот так вот переносите? Да, зажимаем, но вот ошол функция же, получается, drag and drop менен жасалат да, верно? Drag and drop деген это перетащить. Вы да, перетаскивать, да, ошол. Аны үйрөтөсүз, аны өзүңүз эле басып туруп кылсаңыз, өзү эле болот ал. Аны эч кандай Нет, я имею в виду, когда разработка кылып баштаганда дейм да. Разработка болуп, программист болгондон кийин өзүңөр эле үйрөнүп аласыңар ал drag and dropтучу. Ооба, мен просто өзүм азыр аракет кылып, ошо, то есть верстать этип атам, ушундай to do листко, ой, немеге task manager жасап аткам да, версткачы. Анан мага ошол drag and drop интересный болуп аткан, канча жасалат. Drag and drop ошо, вы, наверное, все знаете, есть такой сайт, да, Stack Overflow называется. Вот, вы можете туда просто прогуглить drag and drop feature in, там, допустим, там, давайте напишу, да, drag and drop feature in, допустим, JavaScript. Да, вот так. Прогуглите, и там вам drag and drop это как бы, ну, обычный функционал, да, обычный функционал, и как бы, я думаю, вы ответ найдете в Гугле, в Stack Overflow. Через JS же, да, жасалат? Любой, на любом языке программирования этот функционал можно сделать. Так и на JS, так и на React, так и на любом, на Vue.js, вообще без разницы. На любом, я думаю, языке программирования есть этот функционал. Хорошо, түшүнүктүү болду. Ошо просто ошо жасап атканыма ошол интересно аткан да, мен ошо Asana, анан Trelloну ачып, примерно кандай жасаш керек экенин көрүп, анан уже несколько страницаларын жасагам да, уже немелерин. Анан ошо, анан drag and drop мага интересно болуп аткан, кантип жасалат депчи. Хорошо, ошону изилдеп көрүңүз. Акзыйна, жарымын кылып коюпсуз да. Өзүңүз изилдеп көрсөңүз, ушу Тилек айткандай эле, ар бир тилде аны кылса болот, болгону функционал фича деп койсок болот. Макулбу? Караштырып көрүңүз. Все, рахмат, кечиресиздер убактыңарды алганыма. Сизге рахмат. Сизге рахмат, жакшы суроо экен. Так, Мээрим Керимбаева. Что то мне на нее не наводится. Админ деген интересное имя, админ. Саламатсыздарбы, угулуп атабы? Ооба, угулуп атат. Саламатчылык. Саламатсызбы! Дагы бир жолу ыраазычылык билдирип кетем сизге, ушинтип алтындай убактыңызды бөлүп, бизге билимиңизди, илимиңиз менен бөлүшүп атканыңыз үчүн. Эми менде мындай суроо: Trello программасын сиз качантан бери колдонуп жүрөсүз жана сиздин ишиңизге качантан бери жарап келет? Жана экинчи суроом: Trelloнун жалаң гана оң жагын айтып бериңиз да, ошонун минус жактары барбы? Чоң рахмат. Аябай жакшы суроо болду, чоң рахмат сизге. Trelloну мен уже 4 же 5 жылдан бери пайдаланып жүрөм. Бул деген мындай кадимкидей эң оңой задачник да. Сиз айтып кеткендей, ар бир программанын өзүнүн минусу бар. Мисалы үчүн, бул Trello деген көбүнчө он заточен под методологию канбана, он не заточен под методологию agile. То есть биз билебиз да баарыбыз, скрам бар, анан скрамдын ошо ар кайсы методологиялары бар, ошо команда вообще разработка кылыш үчүн. Скрамдын agile бар, скрамдын канбаны бар. Ошо канбаны болсо, ошо мисалы үчүн, окей, канбандын мисалы үчүн Trello менен пайдаланса, аябай жакшы да. А бирок, мисалы үчүн, силер agile менен пайдаланам десеңер, анда Trello кичине мындай эме болуп калат да, ыңгайсыз болуп калат. Agileды көбүнчөсү ошо Jira менен пайдаланат да. Ошо Jirада силер, мисалы үчүн, спринттерди пайдалансаңар болот. Спринт деген эмне? Ошо определенный промежуток времени, за который вам необходимо закончить да определенный объем работ. Бул жерде, мисалы үчүн, Trelloда agile, мисалы үчүн, agileда определенный пакет, вот, допустим, задач набирается, и все, и вот эти задачи в течение, допустим, 2 недель необходимо выполнить. А канбанда болсо, ар бир задачага силер өзүнчө убакыт коесуңар. Бул деген мындай спринтке привязка жок да, ошол эле да айырмасычы. Ошо минустар ошондой эле, бул чисто заточено под канбан да. Надеюсь, на вопрос ответил. Следующий вопрос Айдайым Турсуналиева. И последний будет Азима Джумагулова. И на этом все, да, наверное, Тилек? Так, сейчас. Да, я думаю, да, наверное. Айдайым. Саламатсызбы, чоң рахмат. Менин суроом: сиз башында ушу компания ачалы деп, анан программисттер жок болгондуктан Жылдыз академиясы ачылды деп ошо айта кеттиңиз. Сиздин прогнозуңуз боюнча, канча жылдан кийин Кыргызстанда жетишерлик программисттер топтолот? Өзгөчө Кыргызстанда айта албайм канча жетишерлик болот. Эмне үчүн? IT деген аябай мындай өнүккөн бир багыт да, ар дайым өнүгүп турат, ар дайым жаңы бирдемкелер чыгып турат да, и никогда за этим не угонишься. Мисалы үчүн, силер азыр мындай программаларды көрүп атпайсыңарбы? Анан кудай буюрса, программист болсоңор, ушу өзүнчө мындай. Өзүңөрдүн мындай IT чөйрөгө аралашып, билип, анан акыркы жаңылыктарды технология боюнча окуп баштаганда түшүнөсүңөр да, булар аябай эле астыга кетип калган турбайбы депчи. Мисалы үчүн, менде ушундай сезим болду да. Ошо азыр ушу IT чөйрөгө аралашып, ушу акыркы канча, 3-4 жыл болду, ошо аралашып жүрөм. Анан жанагы IT гиганттар, Facebook, Google дегенде эмнени кылып атканын көргөндө таң каласың да, кадимкидей оозуң түшүп калат да. Ошон үчүн жеткиликтүү деген кичине мындай эме болуп калат да. Даже жеткиликтүү деген, мы за технологиями не угонимся да. Жеткиликтүү, мисалы үчүн, болбойт деп ойлойм да. Бирок мен ишенем, ошо Кыргызстан ошо жакынкы келечекте ошо IT тармагына өзүнүн салымын кошот депчи. Эмне үчүн мен ишенем? Менде мындай маалымат бар да. Канчалык ошо жанагы баягы эле Индия, баягы эле Китай, Белоруссия, Украина кандай кыйын болбосо дагы, IT де коммуникация деген бул деле маанилүү да. Анан ошо коммуникация боюнча, мисалы үчүн, Кыргызстандын IT лери аябай мындай общительный да, общительный, англисчени билет. Мисалы үчүн, Индия кандай англисче сүйлөсө, Китай кандай англисче сүйлөсө, Кыргызстанда, мисалы үчүн, англисчени үйрөнүп алса, акценти жок сүйлөйт. Ошо коммуникация, эң негизги ошо коммуникация да, ошол аркылуу. А так у нас талантов много на самом деле. Я знаю очень много людей, которые, вы, наверное, сами все знаете да, сколько ребят из Кыргызстана работают в Гугле, в Фейсбуке там и так далее да. У нас очень много, вы еще многих не знаете, мы многих не знаем, которые еще сидят втихую, так скажем, свои дела делают да. Вот, так что я верю, что в будущем Кыргызстан сделает свой вклад в развитие IT, так скажем, по всему миру. Хорошо. Так, кто там еще остался? Азима, да, спросила. Давайте. Нуртазим. О, Нуртазим. Тебе слово. Нуртазим. Здравствуйте. Здравствуйте. Здравствуйте, Олег байке. Я хотела спросить, с какого возраста вы начали программировать? Хороший вопрос. С 30. Суперский вопрос, он всегда актуален. Все задают этот вопрос. Я начал, мне сейчас, ну, скоро будет 34. Я начал программировать в 33. Так что никогда не поздно. Вот недавно только новость была, да, что там 50-летняя женщина устроилась в Google, там, начала программировать буквально там пару лет назад. Возможности человека не ограничены, независимо от возраста. Все зависит от вашей мотивации, от вашего желания и от того, как вы настроены. Так что все в ваших руках, ребята. И, Нуртазим, у тебя тоже большое будущее. Так что никогда не опускай руки, всегда продолжай. Если даже ничего не понимаешь, все равно делай. Вот я, допустим, изучал язык программирования, я думал: блин, зачем вот это я делаю, да, вообще? А потом, когда ты начинаешь сталкиваться с реальным проектом, вот тогда у тебя приходит понимание, думаешь: а, вот, оказывается, для чего используется функция, а, вот, оказывается, для чего используются классы. Так что продолжайте просто, все. Спасибо. Пожалуйста. Доброй ночи. Доброй ночи, спасибо тебе, Нуртазим, за твою активность. И до свидания. Да, Нуртазима ты уже, наверное, узнал, ты 11-летний парень. Да. Молодец. Спасибо тебе большое, что нашел время и рассказал о Trello, потому что позавчера, да, кажется, Алтынай Муратова выступала насчет темы, какие софт-скиллы нужны. И там коснулась темы Trello. И некоторые люди, как бы до конца не поняв, уже скачали, задавали вопросы, как дальше устанавливать. Поэтому я тебя попросил выступить именно по Trello. Хорошо, рахмат. Да, спасибо большое за приглашение. Было действительно тоже очень приятно поговорить с вами, поделиться своим опытом. Вот. Вы тоже, ребята, молодцы. На самом деле, вот то, что 400 человек сейчас сидят, да, это вот когда я узнал, что там тысячами людей хотят учиться, я на самом деле очень был рад. Так что никогда не опускайте руки, всегда добивайтесь истины. Я вот всегда, да, даже в соцсетях говорю, и я не знаю, всем, кому угодно говорю, самое главное — развивайте свое критическое мышление. Ну, это один из, так скажем, софт-скиллов, да, можно, так скажем, присвоить это. Почему? Потому что критическое мышление вам позволяет получать информацию наиболее объективную и правдивую. А в программировании то же самое, да? То есть бирөө, мисалы үчүн, Stack Overflow'да жазып койсо, а ушул туура турбайбы деп, убактыңарды ошол кодко коротосуңар, анан ал аягында туура эмес код болуп чыгып калат. Оказывается, вам это не нужно. Вот. Из-за этого всегда старайтесь получать информацию из разных источников. Когда вы тоже обучаетесь, вы тоже стараетесь получать из разных источников информацию. Мисалы үчүн, мен силерге азыр Trello'ну айтып бердимби, это не означает, что я вам там все рассказал, и это прям все исключительная истина, да? Нет. Прогуглите Trello, да, скачать Trello на Windows, скачать Trello на macOS, скачать Trello на Linux, руководство пользования Trello. По-разному гуглите, сидите и пробивайте себе информацию. Так вы получите наиболее качественную информацию, и вы будете фильтровать ее. Так что вот, как бы так. Так что не опускайте руки, продолжайте. Мне было очень приятно с вами со всеми поговорить, побеседовать. Спасибо вам большое за вопросы. Спасибо большое, Олжубай агай, за то, что пригласили. Ну, надеюсь, мы еще с вами не раз еще встретимся. Вот. Да, так что вот. Всем на связи, до связи, точнее. Спасибо. Все, я могу отключаться, да? Да. Все. Всем пока. Друзья, не забудьте поставить ему фидбэк. И сегодня давайте-ка сделаем так. Те, кто еще сидят, у кого есть время,